Assalamu alaikum. Bizge bardык нерсе аманат, ошол катары ден соолуктагы. Эгер да аны биз сактабай турган болсок, бул дүйнөдө өткөн чейин кордолуп жашайбыз. Анткени кайсы бир оору бизге жабыша турган болсо, андан арылуу дээрлик мүмкүн болбой калат. Ал эми акыретте болсо, Кудайдын алдында жооп беришке туура келет. Ошондуктан эки дүйнө бактылуу болуу үчүн ден соолугубузга дагы көңүл буруп, аны бекемдөөнүн аргасын күн сайын кылып жүрөлү. Эсиңиздерде болсо, алгачкы видеомдо ден соолугу үчүн эң пайдалуу нерсе ага күн сайын аз да болсо көңүл буруу деген эле. Бир мүнөт же эки мүнөт болсо дагы ушул нерсеге көңүл буруп коюшуңуздарды өтүнөт элем. Биздин мээбизде эки эң сонун түзүлүш бар. Бул аң сезим жана түпкү сезим. Аң сезим биз үчүн керектүү маалда өз кызматын абдан жакшы аткарат. Бирок түпкү сезим биз үчүн андан караганда дагы маанилүүрөөк. Анткени ал бизге өтө керек нерсе. Аны кампага салыштырсак болот, же болбосо кандайдыр бир нерселерди чогулта турган складка салыштырсак болот. Анткени биз туш болгон, биз билген баардык нерселер ошол жерде жыйналат. Мисалы, бүгүн сиз бирөө менен уруша турган болсоңуз, урушуп калсаңыз эми эртеге ал сиздин жашооңузда пайда болот. Мисалы, арадан бир жума өтсүн же 10 күн өтсүн, ушундай кырдаалды көргөндө албетте ушул нерсе сизди кайрадан кайталанат. Ошондой эле жакшы нерсе дагы, мисалы үчүн сиз бүгүн бир жакшы китеп окуп калган болсоңуз, андагы пайдалуу маалыматтар эсиңизден чыгып калат албетте. Бирок канчадыр бир убакыт өткөндөн кийин ошол сыяктуу кандайдыр бир кырдаалга туш болгонуңузда ошол нерсе өзүн көрсөтөт жана пайдалуулугун ошондо сезесиз. Ошондуктан мээни пайдалуу маалыматтар менен чогултуш керек деп айткым келет. Ар дайым жашоонун жакшы жактарын көргөн аракет кылышыңыз керек. Ошондо түпкү сезимиңиз жалаң гана оң маалыматтар менен топтолуп, жалаң гана жакшы кырдаалдарга туш боло бересиз. Ошондуктан албетте жакшы нерселерди, жакшы маалыматтар менен мээни толуктап туруңуз. Ден соолук үчүн пайдалуу болгон дагы бир жакшы же болбосо сонун кеңешти айтып өтөйүн. Үйүңүздүн бир бурчуна, мисалы шкафыңыздын дейлиби, же болбосо атайын бир коробка даярдап коесузбу, картон коробка болсо дагы, ошонун ичине сизге пайда келтире турган гана нерселерди чогултасыз ден соолугуңузга. Мисалы, аны аптекага салыштырып койсок болот. Аптеканын ичинде ден соолукка колдонулчу бардык нерселер бар. Ошол сиздин дагы өзүңүздүн аптекаңыз болсо, анын ичине бирок сиз дары дармекти салбайсыз. Анын ичине жалаң гана оң пайда бере турган нерселерди саласыз. Мисалы, мен өдөгү мурдакы видеолордо ден соолукка жалаң гана пайда бере турган айрым нерселерди айтып өткөнмүн. Мисалы, зайтун майы, кара зирен майы, куркума, лимон, ушул сыяктуу нерселерди топтоп коесуз. Жана аларды күн сайын бардыгы болбосо дагы, мисалы 10 нерсе турса, арасынан бир экөөсүн күнүнө колдонуп турсаңыз, сизге бул албетте жакшы жыйынтыгын көрсөтөт. Бирок алардын баарын колдонууга туура келет. Мисалы, бүгүн бирөөсүн колдонсоңуз, эртең башкасын. Кайсынысы түгөп калган болсо, ордуна ошону кайра башка алып келип толуктап коесуз. Эгерде сиздин ошол пайдалуу нерселериңиз көбөйүп калса, албетте ошол сиздин пайдалуу нерселерди жыйнаган жашыгыңызды чоңойтуп коесуз. Бул абдан жөнөкөй. Жана биз дарыканага киргенде анын ичинен биз үчүн убактылуу пайдасын бере турган, бирок ден соолугубузга олуттуу зыян келтире турган гана нерселерди көрөбүз. Бирок ошолордун арасында дагы бизге жалаң гана жакшы пайда бере турган нерселер дагы жок эмес. Ошолордун айрымдарын атап өтөйүн. Сиздин ошол аптекаңызга өзүңүздүн сакташ үчүн жана колдонуш үчүн, мисалы мумия бар анын ичинде таблетка түрүндө. Кылымдардан бери аны биз өз жашообузда колдонуп келебиз. Айрыкча баягы сыныкта деп коет, кайсы бир денебиз мүчөсү сынып кала турган болсо, сөөгүбүздүн ошол жерге пайдасы тийиш үчүн мумия сунушталат. Бирок мунун пайдасы бир гана ошол сынганда эмес, курамында Менделеевдин таблицасындагы дээрлик 30 элемент камтылган. Ошондуктан буну алсаңыз болот. Бирок
Дарегин эмес, мөөнөтүн карап коюңуз. 5-6 жыл мурдагы мумиялар деле сакталып өрүшү мүмкүн. Ошондуктан жаңыраак дареги менен чыгарылган мумияны алыңыз. Андан сырткары ошол эле жерде балыктын майы деген бар. Дагы сарымсактын майы деген бар. Ошол нерселерди дагы сатып алсаңыз болот. Ойлонбой эле жана ар дайым колдонуп турушуңуз керек. Андан сырткары ар кандай чөптөр бар, ромашка бар, бака жалбырактын чөбү бар. Ошолордун арасынан бир гана сена деген чөптү албайсыз. Калгандарын сатып алсаңыз боло берет. Жана аларды дагы колдонуп турсаңыз болот. Бул мен бүгүн айткым келген нерселер. Эгерде ушуларды гана аткарсаңыз дагы сиз үчүн абдан жакшы жыйынтык болот деп айтам. Акырында дагы бир жакшы нерсени кошумчалап коюн. Ден соолугуңуздан башталат. Ошондуктан сиздин кайсы бир тишиңизде маселе болсо, кечиктирбей корсоңуз дагы дарыгерге барып аны дарылатып алсаңыз, ичиндеги зыяндуу нерселер сиздин организмиңизге зыян тийбейт. Же болбосо ошол нерседен кутулуп алышка туура келет. Бул мен акыркы айта турган нерсем болду. Бирок сиз үчүн пайдалуу болгон маалыматтар түгөбөйт. Кийинки видеолордо албетте чыгып турат. Ушул каналга катталып коюшуңуздарды суранам. Бул мен үчүн жакшы жетишкендик, же болбосо өзүмө болгон жакшы ишенимдин бекемделишине шарт түзөт. Жана сиздерге ушул видеолорду башкалардын дагы көбүрөөк адамдардын көрүшүнө себепчи болуп аласыздар.